Ички иштер министрлигинин күзөт кызматы сиздин жана сиздин мүлкүңүздүн коопсуздугун камсыздайт. Күзөт кызматы жарандардын турак жайларын жана башка менчик формасындагы мекемелердин, өнөр жайлардын, жарандардын мүлкүн келишимдин негизинде куралдуу күзөтүн камсыздайт. Ошондой эле баалуу жүктөрдү, акча каражаттарды жана материалдык баалуулуктарды куралдуу коштоп жүрүү кызматын сунуштайт. Күзөт кызматы бир сутка ичинде кайтаруудагы объектилерден 70-80дей чакырууларды тейлеп, объектилерге кол салууга жол бербей, уурулук жана тоноочулук фактыларын алдын алууда. Борборлоштурулган күзөт түйүнү акыркы заманбап техникалык жабдуулар менен камсыздалган жана ыкчам кармоо топтору, физикалык жактан мыкты даярдалган кызматкерлерден түзүлгөн. Радио канал, интернет каналы, GPRS, GSM толкуну жана телефон аркылуу альтернативдик түрдө кошуу мүмкүнчүлүгү каралган. Борборлоштурулган күзөт түйүнүнө келип түшкөн чакырууларды ыкчам кармоо тобу 3-5 мүнөт ичинде тейлейт, уурулукка жана тоноп кетүүгө жол бербөөгө кепилдик берет. Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинин күзөт кызматы сизге төмөнкү кызматтарды сунуштайт: милиция кызматкерлери менен кайтаруу, дүрбөлөң баскычы аркылуу кайтаруу, борбордук күзөт түйүнү аркылуу техникалык каражаттар менен кайтаруу, физикалык жана юридикалык жактарды, баалуу жүктөрдү, ошондой эле акча каражаттарды куралдуу коштоп жүрүү. Сиздин коопсуздугуңуз — биздин милдетибиз. Байланыш телефондору: 0312 66 08 05, 0312 43 30 89, 0550 50 76 58. Түштүк башкармалыгы: 0312 29 10 30.